Сэр Уинстондун айтканы бар. Дүйнөдө үч гана нейтралдуу мамлекет бар. Бирөө Швеция, бирөө Швейцария, үчүнчүсү BBC деп. Мындан ашык бааны эч ким билген эмес. BBC биринчи Кыргызстанда чыкканда мен ошого күбө болгом. Бул чоң жаңылык болгон. BBC Кыргызстанда кыргыз радиосу иштеп баштаганда биринчиден бизди эркин мамлекет катары дүйнөгө таанытууда жана маалымат интеграциясына аралашууда чоң роль ойноду. Экинчиде BBC бизге дүйнөлүк радио стандартты жана профессионализмди алып келди. Ошонун таасири менен азыр Кыргызстанда гезиттер, тележурналистика, радио журналистиканы салыштырсак, биринчи орунда радио журналистика. Себеби бизге радио журналистикада эң негиздүү бул чапчандыкты, профессионализмди жана калыстыкты ошол BBC радиосу аркылуу үйрөндүк десек болот. Бүгүнкү күндө радио BBC мен үчүн биринчи дүйнөлүк маалымат каражаты болуп эсептелинет.